26 октябрьда замандаш партиясы программасы менен тааныштырды. Анда өнүгүнүн негизги багыттары, партиянын пландары тууралуу маалымат берилди. Ошондой эле замандаш саясий партиясынын келечек 4.0 программасы тааныштырылды. Иш-чарага экс-депутаттар, саясатчылар, эл өкүлдөрү жана башка коомдук ишмерлер катышкан. Замандаш саясий партиясынын келечек 4.0 аталышындагы программасында дүйнөдөгү бардык тенденциялар эске алынган. Алардын баары программада камтылган. Бул тууралуу аталган партия төрагасы Жеңиш Молдакматов партиянын программасы менен тааныштырып жатып билдирди. Анын айтымында парламентаризмдин негизин партиялардын программасы түзөт. Парламент күчтүү болсо, өкмөт дагы күчтүү болот. Натыйжада Кыргызстан өнүгөт. Негизи ар бир партиянын программасы болуш керек да, бул көздөгөн максат. Анан бул кыска, орто, узак мөөнөттөгү. Анан бүгүнкү айтылган бул узак мөөнөттөгү программа. Ушунун ичинде эле кыска мөөнөттү аткара тургандар бар. Мисалы, ички дүмөндүрүмдү эгерде парламентке шайланып келе турган болсо, 5 жылда 2 эсе көбөйтүү деп атабыз. Мына азыр 7,5 миллиард болсо, 15 миллиардга жеткирсек болот. Молдакматов 2017 жылы мамлекеттик кызматкерлерди окутуу үчүн республикалык бюджеттен 600 миллион доллардан ашуун каражат бөлүнгөндүгүн айтты. Ашыкча чыгашаларды кыскартуу менен каражатты үнөмдөөгө болорун дагы белгилеп өттү. Болот, анын жолдору да бар. Мисалы, инновациялык методду ушу билим берүү тармагына киргизүүнү айтып атабыз. Каражат жок деп шылтоо бул болбогон нерсе. Каражат бар. Анан мен жана айткандай, миллиондогон туура эмес жакка багытталган акчаларды токтотуп, натыйжасыз баягы бюджеттик чыгашаларды кыскартып, мына биз туура жерге бөлүшүбүз керек. Бүгүн бюджет 127 миллиард сом боло турган болсо, чыгаша бөлүгү, анын бир гана пайызы бул реалдуу секторго кетет. Экономика жумшалат. Калгандагысы мына 74% биздин бюджеттин 74% бул социалдык төлөмдөргө кетет. Партиянын программасында артыкчылыктуу багыттар да аны көрсөтүлгөн. Жогорку кеңештин депутаттары өзгөчө сөз эркиндигине карата мамилени баса белгилешти. Ошондой эле шайлоого чукул программалардагы чыңаларын айтып өтүштү. Негизи бул партиянын программасында мага бир топ жаккан нерселер болду. Инновациялык экономика, өндүрүш, анан ошол эле убакта жанагы сөз эркиндиги, эркин ой жүгүрткөн адамдардын өлкөсү деген сыяктуу бир жакшы нерселери бар экен. Бирок менимче шайлоого чейин дагы программага кошулат болуш керек. Партия калктын кызыкчылыгын, укугун коргоого багытталды. Партиянын төрагасы Жеңиш Молдакматов белгилегендей, инновациялык экономиканы жолго салуу мүмкүнчүлүгү келип жетилген. Өкмөт жана бийлик бутактары элге шарт түзүп, калк менен тыгыз иштешсе, экономика көтөрүлөт. Белгилей кетсек, 26 октябрда замандаш партиясы программасы менен тааныштырды. Анда өнүгүүнүн негизги багыттары, партиянын алдыдагы пландары туурасында маалымат берилди.